Дастан Артыкбекович, мен айтып атам, Мыктыбек Юсупович сизге айтты. Талкуу башталганда добуш кандай беребиз, ошол мезгилде беришибиз керек. Процедура ошондой. Өмүр бою ушинтип иштеп келатабыз. Мен мына 10 жылдан ашык ушул палатада отурам депутат болуп. Азыр бияктан чыгып, регламент жакшы окуп алып, анан кийин үйрөткүлө, чыгып алып дежурный болбой. Бир экөөң. Туура эмес. Сиз шашып койдуңуз дегенде, сиз дагы ушундай шашылып кетилди деп эле кайра мынаны узартып, ушул тема, ушул маселени азыр добушка коем, анда уланттык десеңиз, анда дагы башкача болмок. Анда макул демекпиз. Сиз актанбаңыз, сиз туура эмес кылдыңыз. Эгер ушундай кыла берсеңиз, мына сиз үчөөң тең ротация кылышыбыз керек азыр. Үчөөң тең маселеңе коюш керек. Түшкүлө үчөөң тең. Алмаштырайлы баарыңарды. Рахмат. Сиз түшкүлө деп антип айтканга укугуңуз жок, ал мыйзам бар. Антип кол менен Укугум бар менин. Анда мыйзам менен келиңиз, мыйзам менен айттыңыз түшкүлө дегендей. Эмне, сиздин ордуңуз беле бери түшкүлө дегендей? Недоверие көрсөтөбүз азыр. Көрсөтө бериңиз. Көрсөтөбүз азыр. Көрсөтүңүз. Бүгүн көрсөтөбүз азыр сизге. Көрсөтүңүз, азыр Именно көрсөтүңүз. сизге. Сизге Анда көрсөтөбүз коркутпаңыз азыр. сиз. Сиз Түшкүлө дегенде түшүңүз. сен Дайым ушундай эл алган регламентти жериңиз беле бул жер? Кыйкырбаңыз, Дастан Анда сиз да Артыкбекович. этиятта Сиз сүйлөңүз. мага кыйкыра турганга сиз әлі чоңой Анда сиз элексиз әлі, жаш баласыз азыр, кечирип коюңуз. Сиз Жаш мага бала деп үнүңүз антеңиз. жетпейт дагы. Үнүңүз жетпейт. Ылдыйда жүрөсүз. Кечирип коюңуз. Кыйкыра албайсыз мага. Башка жакка барып кыйкырыңыз. Түшүндүңүзбү? Аны Рахмат. түшүндүрбөй эле коюңуз. Сиздин түшүнүгүңүз мага кереги жок бул жерге.